Саламатсыздарбы! Каналыма кош келдиңиздер. Бүгүн мен сиздер менен тааныштырчу кыргыздын дагы бир таланттуу, ай чырайлуу акын кызы Гүлайым. 25-жаз аттуу ырлар жана аңгеме жыйнагынын автору, бир нече обондуу ырлардын сөзүн жазган жаш калемгер Кымкарбек кызы Гүлайым 1992-жылы 17-июнда төрөлгөн. Кичи мекени Ысык Көл областы, Каракол шаарындагы Ысык Көл кооперативдик институтунун салык жана салык саясаты адистиги боюнча билим алган. Учурда Бүбүсара Бейшеналиева атындагы Искусство университетинин социалдык маданий ишмердиги факультетинде билим алууда. Үй бүлөлүү, эки баланын энеси. Жолдошу Ринат Сутенов жеке ырчы, комузчу, комуз сабагы боюнча мугалимдик жана телевидение тармагында үзүрлүү эмгектенип келет. Алар Келечек музыкалык маданий борборун ачып, балдарга музыкалык билим берип, иш алып барып келишет. Анда эмесе Гүлайым Кымкарбек кызынын поэзия дүйнөсүнө сапар алалы. Бирге ойгонуп махабаттын таңынан, татпадык не таттуу сүйүү балынан. Канча убакыт сага арналып жүрсөм да, боло албадым өмүрлөшүң татынаң. Көр турмушту арман менен коштотуп, жүрөктөгү күйүттөргө от кошуп, бизди тапкан улуу жаздын таңында кете бердик түбөлүккө коштошуп. Ар убакта түшөсүң сен эсиме, тагдыр бизди бөлүп койду экиге. Бар дүйнөмдү берер элем аянбай, кайтыш үчүн ошол сүйкүм кезиме. Чачымды жумшак сылап жаз леби, жагымдуу жар салат эй жаздын деми. Аруу, таза, дили ак наристедей, керемете мезгилдердин ушул кези. Көздөр куяң нур чачып күн желеси, сезимдердин козголуп делебеси, катар баскан перилер жарашыктуу, туюлатай ушул жаздын периштеси. Ушул жаз сүрөттөсөм жомок баары, элестеп баары жомок каармандары. Жаз жомоктун болдум өзүм ханышасы, атүгөйүм жүрөгүмдүн падышасы, а сүйгөнүм жүрөгүмдүн падышасы. Кээде туруп кыялдарым жанганда, алып кетким келчү сени асманга. Чексиз бийик, булганыш жок бейкапар, кетсек дечүм чөйрө таза жактарга. Кыялдарым баарын жеңип чыңдаса, каккылаган канаттары сынбаса, мейкиндикте жашар элек дечүмүн, жылдыздардай жаркып көздү ымдаша. Бир кездерде кыялданып мен сени, курдаш тутуп жүргөн болсом эңсөөнү, азыр бирге максаттарга учабыз, орундатып жүрөктөгү дегдөөнү. Ансыз деле ай жылдызсыз, бийиксиз, сен экөөбүз жаркын жакка кириппиз. Канча бийик болсо эгер кыялдар, биз алардан алдаганча бийикпиз. Канча бийик болсо дагы кыялдар, биз алардан алдаганча бийикпиз. Кайрып салып көңүлүмдүн канатын, карасаң ой кыйтырланып карашын, колуң сунсаң кайра тарткан ылдыйга, кара мүртөз адамдарга капамын. Ылгабастан баарын агын карасын, аябасмын жылуу сөзүм саламын, саламыңды ташка чаап менсинген, кебелбеген адамдарга капамын. Айтсам ойлоп келечегин аркасын, бушайманмын оңдоюн деп катасын, күйүп айтсаң көрө албады деп мени, күмөнсүгөн досторума капамын. Ар ким сүйөт. Өз атасын, агасын сыйлайбыз да, кирдетпестен жакасын. Эркек деген бийиктикти пас кылган сөзгө турбас эркектерге капамын. Эркек деген бийиктикти пас кылган, ушак айткан эркектерге капамын. Ар ким сүйөт өз эжесин, апасын. Асыл затсыз аалам кантип жашасын? Аял болуп баш бербеген эркекке, үстөмдүктү сүйгөндөргө капамын. Керегине жарабастан замандын пайдасы жок жүргөнүмө капамын. Капаланткан адамдарга жооп берген мен өзүмдүн мүнөзүмө капамын. Сый урматы ар күн сайын азайып, жакшылар аз, жаманы көп саналып, адам деген жоготконсуп сапатын, күнүң өчкөр шу заманга капамын.